кырсык менен дарт күттүрбөй келет эмеспи? Жанды көзгө көрсөткөн оору тууганда күнүн ак калачан дарыгерлерге түшөт. Айрым ооруларга ак калачандар шыпа таап сакайтып келишсе, айрымдарына алигиче даба таба албай келишет. Мына ушундай дабасы бар, бирок оңой эмес азабы бар оорулардан болгон баш менен чел кабыгынын сезгениши. Тагыраак айтканда менингит жөнүндө сөз кылууну туура көрдүк. Негизи менингит өтө коркунучтуу оору. Ал 10-15 жылдарда эпидемияга айланып кайра кайтып турат. Биздин өлкөдө бул оорунун эпидемиясы 1997 жыл болгон. Алардын 80% ымыркайлар жана жаш өспүрүмдөр түзгөн. Бул ооруга чалдыккан адам убагында дарылануусу абзел. Себеби ал кереңдикке, талма оорусуна, эгерде өтүшүп кете турган болсо өлүмгө чейин алып келүүсү толук ыктымал. Бул илдет чүчкүрү, шилеке, тамак аш, өйүшүү аркылуу жугат. Менингиттин козгогуч микробдорда болот, вирустарда болот. Жаз мезгилинде эшик жылуу болуп, анан маршруткаларда автобус, троллейбустарга түшкөндө ичи аябай мындай ысык болуп, анан эгерде мындай айнектерин ачсаң муздак жазгы шамал жандан өтөт деп коет эмеспи? Ошондой учурда бул көпкө жашайт да, анан адамдан адамга бат жугушуна алып келет. Оңой дарылоого мүмкүн болгондардын төмөндөгүдөй түрлөрү бар. Биринчиси менингококктуу менингит. Оорунун бул түрүн аты айтып тургандай эле менингококк бактериясы козгоп, аба аркылуу жугат. Адамдын организмине кирген соң канга өтүп, мээнин чел кабыгынын сезгенишин алып келет. Өлүп баштаган бактериялардан уу бөлүнүп чыгып, ал баш мээ, бөйрөк, боор сыяктуу ички органдарды ууландырат. Менингококк инфекциясы кыш чыгарда жана эрте жазда көп кездешет. Экинчи түрү кайталанма ириңдүү менингит. Оорунун бул түрүн стрептококк, пневмококк бактериялары ичеги таякчалары козгоп, адамдын мээсинин чел кабыгы улам ириңдей баштайт. Көбүнчө баш мээнин жаракатына кабылгандар, башынан же мойнунан операция болгондор көп кабылышат. Эгерде адамдын кулагынан ириң агып, же болбосо гайморит менен ооруган убагында дарыгерге кайрылбаса, анын арты менингитке айланып кетиши мүмкүн. Үчүнчү түрү серозду менингит. Оорунун бул түрү өзгөчө жай айында пайда болот, анын вирустар козгойт. Бул мүнөздөгү ооруга көбүнчө жаш өспүрүмдөр кабылышат. Ал шилекей, чүчкүрү, вирус түшкөн буюмдар аркылуу жугат. Жада калса көлмөлөргө түшүп жатканда да этият болуу керек. Себеби булганган сууну жутуп алганда да жугуп калуусу толук ыктымал. Кийинки түрү кургак учуктуу менингит. Бул түрүнө кургак учук менен оорубаган деле адам кабылышы мүмкүн. Ал аба, оорулуунун колдонгон буюмдары аркылуу жугат. Оору козгогучтары адамдын организмине кирген соң кан аркылуу мээнин сезгенишине алып барат. Ал эми белгилери тууралуу айта турган болсок, менингитке чалдыккан чоң адамдар кичинекей балдар сыяктуу дене табык 39-42 градуска чейин жогорулайт. Тамакка болгон табити начарлайт. Түш көрүп жаткандай ар нерселерди сүйлөй баштайт. Оорулуу эсин жоготуп, жада калса комага да түшүшү мүмкүн. Адамдын башы артка тартылып, ээги төшүнө жетпей калуусу ыктымал. Майда майда кызыл точкалар болот. Майда майда кызыл бүртүкчөлөрдү бул жана аллергия оорусуна кантип өзгөлөнчөлөнөт. Аны басып көрүш керек да. Канталаган бул бүртүкчөлөр басканда өчүп калбайт. Аллергия болгондо бассаң өчөт да кайра эле пайда боло берет. Ымыркай балдар болсо көбүнчө бул тыпырчалап эле тынчсызданып эле ата энеси колго алса ого бетер чыркырап бала балдардын эмгеги көтөрүлүп турат. Баланы эмесинен көтөрсөң, желкесинен көтөрсөң түптүз болуп калат. Анан баланын денесине колуң тийгенде ого бетер чыркап эметет да, бул гиперэстезия деген белгилери болот. Ооругандан баштап биринчи экинчи күнү бала больницага түшпөсө, бейтапканага түшпөсө оорунун арты өлүм менен аяктайт көбүнчө. Адамга так диагноз коюу үчүн жүлүндөн суюктук алынат. Ал илимде пункция деп аталат. Эскерте кетчү жагдай, жүлүндөн суу алдыруудан эч коркпооз керек. Суюктук канчалык эрте алынса, диагноз да эрте такталып, оору тереңдеп кете электе сакайып кетүүгө шарт түзөт. Бул ооруну дарылаган түрдө көбүнчө сөзсүз түрдө пенициллин, азыркы күндө пенициллин көп колдонулбай калды. Азыркы күндө цефтриаксон деген күчтүү дары бар. Ошону дозасы 200 миллиграмм ар бир весине жараша и 10 күндө. 10 күн алыш керек да, 7-ден 10 күнгө чейин алат. Анан 10 күндөн кийин кайра ошол эле менингит болгон балдарга, менингит только болгон балдарга кайрадан жүлүндөн сөзсүз түрдө жүлүндөн кайра суу алынат.
Жогоруда айтылгандай менингит кыш жана жаз айларында көп кездешет. Бул учурда адамдын организмине витаминдер жетишсиз болгондуктан А витаминоз жана иммунитеттин төмөндөп турган кези. Анында бул ооруга 15 жаштан 30 жашка чейинки адамдар көп кабылышат. Себеби бул куракта, суукта жылаңбаш, жука кийингендер өтө көп. Алдын алганда бул адамдын иммунитети жакшы болуш керек, анан жанагы тыгылышып толгон маршруткаларга көп түшпөш керек. Дартка чалдыккан адамды эң негизгиси тазалыкты сактап, желдетилген тынч бөлмөгө жаткызыш керек. Ага төшөнчүсүн, идиш аягын, кийим кечесин өзүнчө жууп тазалап бөлөк сакталат. Тамактануудан уйдун эттин, балык, быштак, сыр, сүт, жумуртка сыяктуу белогу көп азыктарды, сабиз, кара карагат, лимон, жүзүм сымал витаминдүү мөмө жемиштерди жеп, алардын ширелерин ичүүгө кеңеш берилет. Дени соо кайырчы оорулуу падышадан бактылуу демекчи, ден соолук болсо бардыгы болот.